Ассалам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн 2024 жыл 6 ай 1 күн. Түштүк Кореядан Бишкек шаарына корейский жаңы опалубкалар жүктөлүп аткан кези, жапжаңа болуп турат. Бул жерде бир поддон, достор, 93 штук болот. Так, бул жакта кичинекей размерлери, өзүңүздөр көргөндөй, сырткы бурч 2,40 болот. Бул жакта кичинекей размерлери жана ички бурч, шаблондор, пиндер, достор. Так, бул жерде клиентке алынган опалубкалар да бар жана сатыла турчу опалубкалар бар. Жана ошондой эле булар менен чогуу төрт Портер жана бир Kia Ray автоунаасы болот. Kia Ray автоунаасы сатылат, калган төрт Портер клиенттерге алынган. Биз алган эмеспиз, бирок биздин коллегалар алган, бирок опалубкалар бизден. Достор, кызыккандар болсо, жазыңыздар, сатылат. Эми кайсыл опалубкалар сатылат, размерлери кандай, айтып коеюн. 120га 60тык, ол жерде 93 штук турат. Ошонго могул жерден 10 штук кошсоңуздар, 100 штук болот. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Ушуну кошсоңуздар, 100 штук болот экен. Дагы ушул сатылат, 100 штук, 120га 60, 120га 50лүктөн, так, төрт штук болот. Ол жерде бир, эки, үч, төрт, ушул төрт штук да сатылат. Так, 120га 40, 10 штук, 40, могул жерден 10 штук, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, ушул жерден могул жерге чейин экен. Ушул да сатылат, достор, чогуу эле бир комплектте. 120га 30дуктан төрт штук, достор. Могул жерде бир, эки, үч, төрт, ушул жерде төрт штук 30дук. Ол могул 20лыктан болсо төрт штук, бир, эки, үч, төрт. Могу 20 кичинекей болуп турат го. Ушулар 20, могуреки 30, бир аз чоңуруп. Ушулар сатылат. Жана ошондой эле могу ички бурчтан 10 штук, достор. Сырткы бурч тетиги жерде турат, ал болсо алты штук. Жана ушул шаблондор дагы сатылат, 200 штук. Могу 40тык 100 штук, 100 штук, 200 штук сатылат. Могул жерде 30дук сатылат, 100 штук, 100 штук, 200 штук. Булардын баасы, достор, 36 сомдон Кыргызстанга барып түшүшү. Бул дагы 36 сом, бул дагы 36 сомдон ар бир штугу болот. Растаможкасы жок, жол киреси баары ичинде, барып түшөт, растаможка кылып аласыздар, достор. Так, ички бурч, сырткы бурчтар Кыргызстанга барып түшкөн акчасы 2000 сомдон, 2000 сомдон болот, растаможка кылып аласыздар. Кыргызстанда канчадан сатат, Алафодон көрсөңүздөр болот. Шаблондор, шаблон дейм да, опалубкалар болсо 120га 60тык менен 120га 40тык, достор, ар бир штугу 2400 сомдон барып түшөт. Баарын алып койсо, кичине скидкасы менен. Так, 40тык болсо 2300 сомдон ар бир штугу, 30дук болсо 2200дөн, 20лык болсо 2100 сомдон болот барып түшкөн акчасы ар бир штугу. Кызыккандар жазыңыздар, байланышыңыздар. Анда эмесе кыскача видео погрузкадан кеттик. Опалубкаларыбыз жыйылып, биринчи жана экинчи портерибиз кирди. Бул жакта үчүнчү портер жана төртүнчү портер, Kia Ray жана калган опалубкалар турат. Опалубкалар жыйылды, өзүңүздөр көргөндөй, сонун болуп. Так, бул портерлер биздики эмес, тилекке каршы, биз менен чогуу иштеген коллегалардыкы, башка балдардыкы, биздин портерлер эмес. Опалубка болсо бизден, достор, менин заказдарым жана сатыла турчу опалубкалар 100% жаңы, тазасынан. Бул жакта болсо контейнер номер. Достор, ушул Kia Ray автоунаабыз сатылат, кызыккандар жазсаңыздар болот. Так, сырткы абалынан баштайлы. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, базовый комплектацияда, достор. Так, бисмилла деп ачканда, 2018, орундуктар айырылган эмес, кожаный экен, ортосу болсо тряпочный. Достор, бул эч кандай доставкада иштеген бен эмес, достор, оригинал өзүнүн орундуктары бар. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Жөнөкөй эле ключтө ото алат, монитор жок, тилекке каршы. Базовый комплектацияда өстү. Пробег болсо 195 000. Кызыккандар болсо, жазыңыздар, бул автоунаабыз сатылат. Кыргызстанга барып түшүшү, достор, плюс минус 5000 доллар болот, 5000 доллар, плюс растаможканы өзүңүздөр кылып аласыздар. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Асты жактан бир сыйра көрсөтөлү. Тилекке каршы, могу асты жагы чечилет жүктөлгөндө. Көздөрү мындай болуп, эч кандай урулуп жасалган эмес. Мынакей, достор, асты жак чечилди. Лонжерондор таза, эч кандай урулган эмес. Асты жактан баардыгы сонун болуп турат. Мынакей, чашка машка баары зыңкыйып турат. Эч кандай буралып суралып алмашып андай эмес. Үчүнчү портерибизди ороп койдук жакшылап. Матрас болуп калды эми, портер эмес. Азыр өз ордун табат бул дагы. Так, мынакей, достор, акыркы портерибиз, төртүнчү портерибиз калды жана Kia Ray автоунаасы калды. Мында ороп зыңкыйтып койдук. Так, бул үчүнчү портерибиз жана опалубкалар. Достор, азыр бизде обед болуп калды. Видеону обедтен келип улантабыз же болбосо ушул бойдон уланта албай калышыбыз мүмкүн. Портер менен опалубканын ортосуна ушундайлар коюлду. Түштөн кийин биз келгенге чейин жүктөп салат же болбосо биз келип өзүбүз карап жүктөтөбүз. Ошол, кызыккандар болсо, жазыңыздар. Опалубка дагы, портер дагы алып салып беребиз же болбосо Kia Ray Morning дагы салып беребиз. Мынакей, достор, буюрса, баардыгы өз орду менен түштү. Так, уголоктор бул жакта ичинде да турат. Калганы болсо автоунаалар жана опалубкалар. Бул портерлердин борттору. Акырын түшөлү, бисмилля деп. Мынакей, эшик жабылат, буюрса, тарс жабылат да кетет. Бул жакта пин, шаблондор жана пин. Ушундай. Эсен аман жетип алсын эми. Ак жол. Ишеним көргөзүп заказ бергендерге чоң рахмат. Жана заказ кылам дегендер болсо, жазсаңыздар болот. Сиздердин да автоунааларыңыздарды жакшы кылып жүктөп жеткирип беребиз. Ошондой эле экскаватордун дөңгөлөктөрү дагы бар, аларды дагы салып берсек болот, ковша, бүт баардыгын. Ошол, ошондой эле бул велосипеддер да бар. Кызыккандар жазыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.